Assalamu alaikum, урматтуу YouTube көрүүчүлөр. Универсал базар YouTube каналыбыздын катталуучулары. Биз бүгүн Ош облусуна караштуу Кара Суу районундабыз. Бүгүнкү чыгарылышта Кара Суу районундагы Жоош айыл аймагына жайгашкан Калинин айылынабыз туугандар. Бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге биогумус жана сөөлжан өндүрүүчү биогумус Коңурат кооперативине келдик туугандар. Бүгүнкү чыгарылышта ушул кооперативде сиздерге толук маалымат беребиз. Чыгарылышты акырына чейин көрүп турсаңыздар болот. Ал эми биз сиздерге чыгарылышты баштасак, Элмурат аканын ушул бизнеси тууралуу толук маалымат беребиз. Элмурат ака, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Иштериңиз жакшыбы? Ден соолук. Бул биогумус тууралуу Кыргызстанда өтө кеңири тараган бизнес болуп калды. Үй шартында бул дагы. Ушул бизнес тууралуу биринчи элге кеңири маалымат берип кетсеңиз, сиз кайсы жылы, кайсыл айлар баштадыңыз, канча жыл болду баштаганыңызга, ушул тууралуу толугураак маалымат берип, андан кантип багат ошол тууралуу айтып кетсеңиз, анда баштасак. Biz biogumuz жөнүндө мындан 30 эле жыл мурда деле билгенбиз. Рустам Осмонов Өзбекстандан баштаган 80-жылдагы сөөлжан боюнча бардык материалдарды окуп чыкканбыз. Анын жазган 3 китебин да окуп чыкканбыз. Тааныштыгыбыз бар. Бирок буга катуу биз 3 жыл мурда кириштик. Жана бул материалдарды аябай айткандык менен үйрөндүк. Бизде баягы түшүнбөстүк, материалды чукур талдабастыктын негизинде сөөлжанды бирөө таза дейт, бирөө меники оригинал дейт. Ал туура эмес нерсе бардыгы. Бул сөөлжан 59-жылы Америкада гибрид түрүндө. Бул деген сөз бири-бирине чатыштырылган түрдө алынган продукция сөөлжан. Ошондон бул меники таза эмес, бул туура эмес өзүнчө ой. Түшүнүгү жок адамдардын ойлору. Биз мына силерге азыр көрсөтөбүз. Былтыр 21-жылдын ноябрь айында биогумус Коңурат кооперативин түздүк. Жана 2-декабрдан баштап биз 80 квадрат метрге 10 квадрат метр сөөлжан салып баштаганбыз. Биринчи баштаганда 10 квадрат метрге 80 квадрат метрге салган элек. Андан 2 ай өткөндөн кийин февраль айында Жалал Абадтан Азамат деген жигиттен дагы 10 квадрат метр алып келип анда салганбыз. Бирок биздин түшүнбөстүгүбүз биринчисинен дагы, экинчисинен дагы малдын кыгын чиритип, анан кийин даярдап туруп сөөлжан жей турган абалга алып келишти, биз билген эмеспиз. Ошондо буну биринчи баштаганда эски көңгө салыш керек экен да, бир 2 жылдык. Эски чириген, даяр болгон көңгө салыш керек. 6 айдан жогорусуна салыш керек. Ошондо да ал чириген болуш керек. Ошондо биз көбүн өлтүрүп алдык. Андан кийин биз Ферганадан дагы 10 квадрат метр алып келип, азыркы убакта мына 7 айдын ичинде биз 4000 квадрат метрге жеткире алдык. Азыркы учурда 4000 квадрат метр жерде сөөлжан жайгашкан. Сөөлжан жайгашкан. Биздин өзүбүздүн территория кооперативдин мүчөлөрүнүн жерлери биригип 4 гектар бар, үрүш жерлер. Пока аны биз кеңейтирип отуруп 10 гектарга чыгарабыз деп атабыз. И объем азыр быйыл күздө декабрга 10.000 квадрат метр кыла алабыз. Бул деген сөз биз өзүбүздүн айылды, Калин айылын таза продукция менен камсыз кыла алабыз деген ой. Бул Калин айылында эмес, бүткүл Ош боюнча дагы жетсе керек менин оюмча. Бул жок, бул тамчы. Калин айыл эмес, бул Ош эмес, бул түштүк Кыргызстан эмес. Кыргызстан боюнча биз топуракты оңдошубуз керек. Биринчи оюбуз эл таза продукция жеш керек. Биздин таза азык тең, эң туура биздин балабыз, биздин аялыбыз, биздин ата-энебиз бардыгы таза продукция жесе, оорусудан алыс болот. Андан кийин кыртыш оңолот. Жер мурдагы биз химикаттарды бериштен мурдагы таза абалына кайтып келет. Өзү жерде дайым эң болбоду дегенде 30% гумус болуш керек, бизде жок гумус. Сөөлжан гумус кылат. Ошо жерди же биздин өзүбүздүн
жайдары сөлжандардын карасаңар эч жерин таппайсыңар. Бул химикаттан өлүп калган. Biz азыр муну кыйынчылык менен бир 5 жылда жер кыртышын оңдоп алсак, эгер бардыгыбыз жапатырма киришип, азыр ар бир кыргызстандык өз үйүндө айыл жергесинде азыр мына 70% калкыбыз айыл жергесинде жашайт. Ар биринин үйүндө мал бар, кой бар, эчки бар. 10 килограммдан, 100 килограммдан сөлжен алып туруп 1 тоннага салып койсо, 1 тоннага салып койсо, анын үстүнөн камсы кылып барса, эрте жазда өзүндө эле 3-4 тонна гумус пайда болот. Өзүнүкү. Ал жер 1 гектар жерге жетет. Bir салганга. Ошентип 5 жыл салса болду. 5 жылдан кийин жер өзү дарысыз, эчтекесиз түшүн бере берет. Таза түшүн берет. Бардык нерсе кыртыштын оңдолушунда. Кыртыш өтө жаман абалда азыр бизде. Мына азыр көрөбүз. Азыр сөл жыландарды бир көрөлүм да. Мына үстүн карасаңыздар, мына уже бул гумус болгон мына. Азыр 80-90% гумус. Гумуска даяр болуп калды. Да, бул даяр гумус мына. Эми бул мындагы чукурраак. Тереңирээк казып туруп, сөл жыланды. Одар. Амынакей. Жок, бул жерде алсын. Дальше. Бул жерде азыраак. Дальше көрсөтүп атабыз. Гумуска даяр болуп калган жерлери бул. Ооба, биздин территория бардыгы ушундай. Ала турган жерде уже башкача кылабыз, ана сөл жандардын. Быжырап чыккан ошол болот, ошо балдары. Мынакей сөл жыланды көрдүңүздөрбү? Да, ача бериңиз. Кеңири көрсөтө бериңиздер. Мына. Мынакей туугандар көрдүңүздөрбү? Сөл жыланындагы өтө семиз экен, а? Да, жеген кыгына карап семиз болот. Бул мына көңдү калыңдыгы канча ташалыш керек экен бул? 15, максимум 20. 15-20 сантиметрде керек, а? Мынакей туугандар көрдүңүздөр, сөл жыландын жешей башкандыгын. Азыркы учурда биогумус ажыратып сатууга чыгардыңызбы негизи? Жок, биз күздө чыгарабыз. Күздө, а? Да, мунун Күзүндө, анан жазында. ооба. Теплицаларга дагы 5 тонна, 10 тонна үчүн иш кылбайбыз. Бизде айтып атамын. Бизде күздө өз азыркы продуциябыз бизде мына ноябрь айларында бизде 600 тонна гумус даяр болот. Бирок биз ошону 1000 тоннага чыгарайлы деген аракеттебиз. быйылкы жылы. Быйылкы жылы. 1000 тонна гумус биз ноябрь декабрга даярдай турган болсок 1000 тонна гумус. 1 гектарына эгер минимально 3 тоннадан сала турган болсо деле 300 гектар жерге биз гумус чыгарып бере алабыз. Бул өтө аз бул. Мына жолдо гана стяжка бар, бирок астында стяжка жок, а? Жок. Көлөкөдөн жакшы көрүнбөйт. Жарык да жакшы көрүнөт, кып-кызыл болуп. Турган жерде ушундай чукурак көлө туруп одар. Бул бизнеске кызыгуунуздун себеби кандай болгон? Негизи эле үй шартында кыз келиндер дагы же болбосо бир айыл жеринде жасай турган бизнес негизи. Кирешелүү бизнес да. Ошого кызыгууңуз кандай болгон негизи? Ошол тууралуу айтып кетсеңиз. Мынакей туугандар, сөл жыланды көрдүңүздөрбү? Буга кызыгуунун себеби жер кыртышынын өтө өзгөрүп кеткени. Биз жеп аткан дарыз болгон помидор, бадыраңдардын химикатта бышып калганы коркунуч туудура баштаганда мен ушул Рустам аканын өзүнүн чын аты Рустам Банк. Өзбекстанда Мынакей туугандар. өтө белгилүү адам. Өзү биздин жердешибиз. Сузактын барпысынан болот. Ушул киши аркылуу таанышып, буга кызыгуум арткан. Бирок муну баштоо, муну жолго коюу былтыр ноябрь айына насип болуптур. Бизге мына ушул кооперативдин мүчөлөрү ошого катуу кириштик азыр. Биз эми бул жөнүндө кичинекей эле бир 10 квадрат метр жерден баштап элге неме кылбайлы деп, мына азыр өтө чоң объемдо баштадык. Биздин максатыбыз сөл жан сатуу эмес өзү. Биздин максатыбыз элди гумус менен камсыз кылуу.
Ооба. Жер семиртиши менен камсыз кылуу. Органикалык, таза. Биз химикаттардан кутулуу биздин максатыбыз. Эми ар ким өз оюн кылып атат, эми максаты кээ бириники только акча табыш же башка эмес. Биз эгер канчалык көп болсок гумус чыгара тургандар, ошончолук биздин элге да, өзүбүзгө да жакшы. Эгер биздин бул жерлерибизди оңдош үчүн максат кылып коюп чыгарып атабыз. Эгер эл жок албайбыз, оңдобойбуз дегенде Европа, Арабия мамлекеттери азыр $1 $4 чейин алууга ынтызар болуп атат. Биз объемубузду 1000 тоннага көтөрсөк эле алар алышка даяр. Мына ойлоп көрүңүз эми. Biz hazır 20 somdan 25 somdan biyogumusu bularga daярдап берели. 50 som 60 somdan azotlu, fosfatlı satıp albagıla, жерди кытысы оңдогула деп аракет кылып атабыз. Эгер алар отказ берип жок биз кылбайбыз десе, биз $1 эч болбойт деген $1 Арабияга сатсак, 4 эсе көп болбойбу акча? Максатыбыз акча табыш эмес, максатыбыз ушул жерлерден өзүбүздүн жерлерди гумус менен камсыз кылуу. Өзүбүз таза продукцияны жейли деп атабыз. Балдарыбыз жесин. Мына сенин сен же, оорушуркан алыс болосуң. Мына булар бардыгы таза. Ошол кээ бир түшүнүгү жок адамдардын меники оригинал Сөлжан, тигиники оригинал эмес деп бири-биринде кылсын ордуна азыр гумус чыгарышты ойлош керек. Гумус көбүрөөк, Ооба. Биогумуска көбүрөөк басым жасаш керек. Эң туура, эң туура. Эми Сөлжанды таркатпасаң гумус болбойт, конечно. Элде ар биринин үйүндө эч болбосо 10 килограммдан 100 килограммга чейин Сөлжаны болуш керек дагы. Şu gumuz işlep çıkarış gerek. Her kim özün kamsız kılsa kıyınçılık olmayız bizde. Biyogumustu buga çeyin ajratıp çıkardınız mı? Biyogumustu ajratıp çıkargan yok mu? Öte oңой bul. Жолдору öte oңой. Ajratıp çıkarуу problemi emez. Gumustun işlep çıkılan metodu Söljan bu üstün katmarda болады. Azır mına жерде 15 сантиметр böң bolsa, bunu jep бүтtü. Azır bunun üstüne biz 10 santimetre salabız. 10 santimetrede jep bütkönü dağın 10 santimetre. Mına ki, var üstüne çıkıp jeydi. Üstüne çıktı. Oşanta oturup biz anın biyiktigin Köpçülüğün var. Söljanды мынандай. Шындыгында сөл жылан өтө коюк жайгашты сизде. Ооба. Эгер сөл жыланды өзүн дагы сатам десеңиз, буга дагы айтылган негизи. Элде кандай болуп аткан болсо биз анан төмөн беребиз. Бардыгы билет канча экенин. Анан биз төмөн беребиз. Бул эми өзүбүздүкү да дыйканчылыкта бизди бирөө урушпайт. Элде аракет болсо ошо кылам десе биз не только муну сатабыз. Не то biz bunu bereriz. Biz barıp anı үйрөтөбүз жолдорубузду. Эмнени билсек, ошону аракет кылып жардам беребиз. Эми бизге да үйрөтүштү, бизге да айтышты. Биз да ошону эле кылабыз. Бирок эми бизде азыр байкап турасыңар, биз муну чукур талдаганбыз. Бизге Сөлжан саткандардан тартынбастан кеңештерин сураганбыз. Хотя алар бизчелик китепти окуганбы, окуган эмеспи, ал айырмасы жок. Суроодон уялбаш керек. Билүүгө аракет кылыш керек. Sen özün profesör bolsaң эле студенттен сурабай койгонуң болбойт. Студент маселени көбүрөөк билсе, ошону гана анан кийин сен үйрөнө аласың. Биз ошентип көп нерсени үйрөндүк азыр. Мына билбеген нерселерибизди. Кудай буйрса, быйыл бир чоң өзгөрүш кылабыз деп ойлоп атабыз. Кудай кааласа иншалла. Чөптү дагы кандай тез алмаштырып турасызбы же? Жок. Мунун өзү эң оригинал методу. Мунун үстүнөн күрүчтүн пахалын салыш. Пахалын салыш керек. Себеби пахал чириш өтө кыйын. Нымды өткөрбөйт, кетирбейт. Жогорудан ысыкты өткөрбөйт. Ошо пахал өтө удобно. Көбү саман салышат, чөп салышат, жок. Булар эми айла кургандагы иш. Асуным эгер таба алсаңар, бул пахалды гана салыш керек да. Пахал гана бул өтө сонуп турат. Пахал эми как термостагыдай кармап турат. Ошондо баардыгы пахал. Булар жылуулукту жакшы көрөбү негизи? Жок, булардын нормальный температурасы 25, 20-25
30 gradusda bular уже чыдай албай калышат. 30дан өткөндөн кийин. Булардын эң катуу корккону бул катуу ысыктык. Катуу ысыктык. Булар Нымдуулукту жакшы көрөт экен да. Күн нурунан качышат. Булар нымдуулукту жакшы көрөт. Салкын, температура нормальный 20-25 болсо, өтө тез көбөйөт. Ошон үчүн булардын эң тез көбөйө турган убагы бул жаз мезгили. Жана күз мезгили. Кышында кандай болот экен? Кышында да жакшы көбөйөт. Эгер тепличный мындай бизге окшотуп куруп койсоңор, ушул жерде дайыма 15 градус болот. Ол жерде жакшы көбөйөт. Жай айында 30 градустан жогору болгондо мына теплица өтө жакшы жардам берет. Салкындык градус 5 градус төмөндөтөт. Ошондо жакшы көбөйөт бул жерде. Сууну канча күндөр бир себип турасыз? Bir günde 2 жолу. Bir günde 2 жолу. Салкын убакта. Эртең менен багымдарды намаздан кийин, Aha. кечинде шамдан кийин. Эми бул сөл жыландын биогумустун бааларын айтабыз дейм, а? Элдер сизден келип кеңеш сурап, мен да сөл жылан багайын, биогумус чыгарайын дегендер үчүн сатууга чыгарасыз, андан соң биогумусту да сатууга чыгарасыз. Баасы айтылат да. Ушу баасын ачып койбойбу, кандай дейсиз? Туура. Бизде азыр средний цена 200 сом болуп калган. 200 сом, килограммы. Килограммы. Но биз 150 сомдон беребиз. 150 сомдон. Да, эгер крупный партия алатырбыз, дагын сүйлөшөбүз. Эми бул проблема эмес. Максат адамда шуну көбөйтүү болсо, биз жардам беребиз. Ошол. А биогумустун баасы канчадан болот? Жал ошол күзүндө чечилеби? Биогумус жок, күзүн чечилбейт. Биогумустун баасы өзү стандарт 20 сомдон, 25 сомдон, смотря кайсы жерде кандай, канча объем. Ошон эле ба. Өтө эле арзан биогумуска. Эффекти өтө жогору. Биогумус буга чейин 20 сом, 25 сомдон сатылып аткан. Ошол эле баада экен анда. Ошол эле ба. Ошол эле баада. Ошол эле ба. Bir ayda ушунча көбөйүп тур Да. Себеби один питье биз 1 квадрат метрде 5 квадрат метрге салабыз дайым. Көбү методду 1 квадрат метрди 10 квадрат метрге салат да, өзүнүн ар кимдин өзүнүн ою. Канчалык тез көбөйтөм десең, ошончолук аз салсаң тез көбөйөт. Ошол 1 айлык. Даяр болду деген сөз. Мурат ака, анда дагы бир суроо. Сиз буга чейин биогумустун пайдасын көрдүңүзбү? Бир эгинге салып, бир кандайдыр бир мөңөсүн көрдүңүзбү? Негизи ошол тууралуу айтып Ооба, берсеңиз. сизге бир жөнөкөй элементарный нерсени айтайын. Биз биринчи баштаганда Башбулакта Алымжан деген инимен 10 квадрат метр алганбыз. Ошол жерден ал мага 2 килограмм гумус берген. Гүлгө салып коебуз деп. Ал 2 килограмм гумусту алып келип биздин чоң гүлүбүздү астына салып койдук. Оюбузда жок, коюп койдук. Баягы ушундай буралып өскөн, азырга чейин биз аны пример көрсөтөбүз. Ошондой эле нерсе, гумустун таасири өтө күчтүү, өтө күчтүү. Буга там бериш керек. Бул бир Алланын баягы бир өзүнчө не деп коет? Да, шекара, Алланын шекара. Мындан башка жерлерди да көрсөтөлү анда. Мындан башка Албетте жүрүңүз. Бул башталышы. башталышы, а? Бул жерде канча квадрат метр бар? Бул жерде азыр 800 квадрат метр бар. 800 квадрат метр. Ооба. Бул жерде 6 полоса. Мына биринчисинде 210 квадрат метр. Бул азыр 20 күн болду. Буга салынганына, сол жаны кеңейттик уже муну. Ошондуктан мунун үстүнө мына чөп салынат. Чөп салынат. Калдар чийлей баштады уже. Күрүштүн пахалы экен да. Onu bakalım. Bunu 20 gün tası görürsün. Kandan çıkartın değil mi? Ya sen неправильно, tamam mı? Şunu bu 20 gündeki rezultat öte жақсы, rezultat. Öte жақсы rezultat. Мысалы bulacaktır o. Bu palasını görüyor. Ana bir göңүл бөлө турган нерсе, мына пактаны көрдүң мü мына? Өз чыгып. Мына пакта, а? Мына караганда гумустун күчүн. Ана көрдүңбү? Мына сөзгөндөр
Mana tukumdары менен, балдары менен. Буюрса быйылкы жылы гумуска келе берет экенбиз да мында бир 1000 тонна. Ноябрь айынан баштайбыз. Элеп даярдап упаковкаларды. Biz hazır kooperatif мүчөлөрү ферганага заказ берип атабыз. Пакеттерди. Ал нерсени биз өзүбүз Кыргызстанда эле жасайт. Естественно. Андай деле чет мамлекетке Атайын пакетке упаковка кылып чыгарасыздар. Упаковка кылышыбыз керек. Бул биринчи эмне биздин максатыбыз. Гумус менен гүл өстүрүш керек. Гумус менен эртең теплицаларда бадыраң, помидорлорду таза жейишибиз керек. Биздин жаш балдар жегенде биз коркпошубуз керек да. Ошо гумус менен бышкан мөмөнү жаңы төрөлгөн балага берсе да болот. Биздин максатыбыз ошо. Бул жактагы полностью. Бул азот мочалина караганда күчү кандай болот? Экологически чистый таза болот, бирок күчү кандай болот негизи? Күчү анан күчтүүрөөк болот. 10 эсе күчтүү болот. Мунун составында ушул азот, мочалинаның бардыгы бар. Процентный соотношениясында мен сага беремин материалды. Бардыгы бар, бирок бул натуральный. Эми мына биз химикаттарды таштайбыз го. Ошондо 20% действие берет, калгандары кала берет почвада. Ал почваны өлтүрөт уже. Гумустун жардамы ошол почвада жаткан химикаттарды да өзүнө кабыл алып туруп, кайрадан иштете алат. Ошондой күчкө ээ. Мисалы картошкага азот таштабаса жел уруп кетет дейт да. Ошол биогумусту таштаганда ошол азоттун күчүн аткарат негизи, ошонун андан өтөт. Андан өтөт, Быйыл жумшартып да берет. Ооба. Быйыл биздин ошол биз биринчи Сөлжан алган Алымжан, Башбулакта Алымжан муну эксперимент кылып көрдү. Араланда картошка гумус менен өстүрдү. Анын айырмасы өтө чоң. Өтө чоң. Биринчиден 15-20 күн эрте бышат. Биогумус продукцияда. Экинчиден ал тез бузулуп кетпейт. Чирип кетпейт. Анан адамдар жегенде коркпойсуң. Зыяндыгы жок. Ушул полоса бул территория 1180 алынды, 1200 квадрат метр бар. Даяр уже бул жерден азыр. Шунун 600-дөн азыр сатууга бүгүндөн баштап көбөйтүүгө сатууга берсе болот. Ошондо теплицанын астындагылар баары сатууга чыгат. Бардыгы. Бул жактагыларчы? Бул 20 күндүк. Бул 20 күндүк алар сатылып келгенче бул да даяр болот. Бул дагы даяр болуп калат, Жакшы. Кооперативде канча киши иштейсиздер командаңызда? Biz hazır 3 семья. 3 семья. Менен кийин 2 бир тууганым, абам балдары. Жаштыгыбыздан бирге чоңойгон үчүн жакынбыз, ошол үчөөбүз. Ошонун ар бир үй бүлөнүн балдары мына ошо барабыз, жүзүм бакка. Мына четте жол менен кетебиз. Мунун атасы, мунун атасы, мен үчөөбүз кооператив мүчөлөрүбүз. Чогуу баштаган. Чогуу баштадык. Биринчи мындан атасы менен бул жерди баштадык. Ушул мен бул айылда турбайм өзүм. Ушунун атасы жери мына. Кийинкисинин жери о тиги нар жактагы. Бирок аны биз тийбедик дагы, основном азыр жүзүм бакты кылдык. Анда жүзүм бак көрөт экенбиз анда мына. Анда жүзүм бакка кетип тургандар, жүзүм бакты кандай кылып багыптыр, жүзүмдү кантип өстүрүптүр, ошого көрөбүз анда. Туугандар, биз жүзүм бакка дагы келип калдык. Бул жүзүм бакта сөл жылан, биогумус ташталган, ушул жерге дагы багылат. Сөл жыландын биогумустун пайдаларын, биогумустун пайдасы тууралуу бүгүнкү чыгарса көрсөтпөсөк дагы. Элмурат ака, баштаңыз анда. Биз бул жерге бир ай мурда уже кеңейттик. Азыр бул жерде 3000 квадрат метрден көбүрөөк сөлжан бар. Анын ичине мына азыр 2 полоса 1000 квадрат метр даяр болуп калды. Бул жерде дагы 1000 квадрат метр. 1000 квадрат метр сатууга даяр. Сатууга. Ооба. Калгандары Ошондо могу биреден кийин жүзүм бактын ичи дагы ортосу жык сөл жылан менен. Сөл жылан эни 2 метр, ооба, эни 2 метр полоса ушул сөлжан барды. Ушул сатууга даяр барды да. Бул эки кызматты аткарат экен да.
Биринчиден Эң сөл туура. жылан өзүнү көбөйтөт, ал эми жүзүмгө дагы Эң туура. кичине азык берип атат. Жүзүмгө азык берет. Гумус бул естественно таасир кылып атат азыр жүзүмгө. Өзгөчөлүгү да бар ар биринде. Жүзүмдө байкалат өзгөчөлүк. Биогумустун ушу жүзүмдүн астында өскөндүгүнүн пайдасы буларга көлөкө берет азыр. Температуранын астында мисалы 30 болсо, сыртта бул жерде 40 градус ысык болот. 10 градус көлөкөдө баягы сөл жандарга көбөйүшүнө өбөлгө көрсөтөт. Бул территория. Бул жерде дагы сөл жыланды көрсөтөлү ачып анда? Бешлигиңиз алып келдиңизби? Мынаны ач. Колдо эле. Ол деле ачып көрсөтүң, а? Бул жерге таштагансыз канча болду? Мындай ноябрь айында ташталдыбы? Жок. Бул мына эки полоса 2 ай болду. Калган полосаларга 1 ай болду. 1 ай. Мына тугандар. Ушунча сөл жыланды эсебинде 3-4 миң квадратты түзгөн сөл жыланды канча жигит карайт? Өзүңүз жетишесизби негизи? Кооперативде иштей турган адамдардын саны, иш менен камсыз кылынган адамдардын саны азыркы учурда 12ге жетти. 12ге. 12 адам үй бүлөсүн бага турган айлык менен камсыз болот. Эң минимальный зарплата бизде 15 миң сом. Минимальный. Анан иштин кетишине карап дагы айлык көтөрүлө берет. Так. Жүзүм бакты көрдүк. Эми бул жерде жерибиздин территориябыздын кеңдигин ушул жерден көрүп атасыңар. Бул жерде дагы анар бак бар. анар бак да бар бул жерде. Мына ортолугунда биз көңдү чиритип даярдаш үчүн полоса бар 50 соток. Мына ушул жерде. Бул жерде биз көңдөрдү, свежий көңдөрдү төгүп, ушул жерде чиритип, анан бул жерден ташыйбыз. Бул жерге биз заготовка кылабыз. Мына пахал, көрүп турасыңар, былтыркы пахал. Пахал. Бул саман, былтыркы саман. Анан кардон кагаз. Кардонду да ташса болот. Эң сөл жандын эң катуу жакшы көргөнү тукум ташташка өтө ыңгайлуу бул кагаз. Кардон кагаздар. Ошон үчүн биз астына сөзсүз кардон кагаз салабыз. Мына өзүңүз көрүп турасыңар, бизде дагы мындан тышкары Павлония дарагына кызыгуу бар. Павлония дарагы да бар. Бул мына тамырларынан эгилген. Биз анчалык быйыл көңүл бөлө албадык, иш өтө көбөйүп. Эмдиги жылкыга бизде чоң плантация болот деп өзүбүзчө кооператив мүчөлөрү кеңешип атабыз. Кийинки жылкыга биз 10 гектар жерге Павлония багын кылмакчыбыз. 10 гектар жер. Ушул территорияда жайгашкан? Негизи Жакын, үрүш жерлерибиз ооба. Үрүш жерлерибиз өтө жакын. Эми азыр главный биздин максатыбыз сөл жанды булардын гумусун элге жайылтуу. Туугандар көрдүңүздөрбү? Сөл жан багып, сөл жандын эле ушул немесинен биогумус чыгарып, кандай гана мындай бир бактарактарды эгип, мөмө алып, анар, жүзүм эксеңиздер, сиздер дагы кадимкидей азыкты кеңири, таза чистый азык менен мөмө аласыздар экен. Бул жүзүм бак өткөн жылга салыштырмалуу кандай алды? Ошол тууралуу да бир аз айтып кетсеңиз. Былтырга караганда быйыл урожай өтө чоң. 1,5 эсе көбүрөөк. 1,5 эсе көбүрөөк. Ошол гумус турган, ошо сөл жан турган жерлердеги түшүм башкачараак. Анан ошол 15-20 күн мурда бышат булар. Биз күзгө чейин бул плантациянын түбүн бардыгын биогумус сөл жан менен толтурабыз. Ошо жүзүм бактын ичин полный толтурасыз ба? Толтурабыз. Бизде ошон үчүн айтып атам, күз, ноябрь, декабрдын баштарына бизде 600 тонна гумус даяр болот. Машалла, мега туугандар. 600 тонна гумус даяр болуш үчүн 1000 тонна көңдү иштетүү керек, кайра иштетүү керек. 1000 тонна көң деген сөз бул 200 КАМАЗ көң. 200 КАМАЗ, а? Мына силерге бир пример. Силер анда көрүп келдиңер биздин эң главный офисибизди, жана ошол жердеги 1200 квадрат метр жердеги сөл жандарды, биздин баштаган жерибизди, бизди ушул ишке үйрөткөн, бир аз жакшы ойлорун айтып, туура багыт көрсөткөн
Төө мойындагы Рахматулла деген жигит, Рахматулла экебиз, Башбулактагы Алымжан деген инебиз, Алымжан экебиз. Жалал-Абадтагы Азамат деген жигит. Жана ушулардын баардыгын үйрөткөн Өзбекстандын мына Ханабат деген жеринде, мурда Совет убат эле, Рустам ака көң 1 тонна 1 килограмм алтын, же болбосо 80 тонна көң 1 килограмм алтын деген китептери бар. Аны эгер үйрөнүп окуп чыксаңар, өтө керектүү, өтө кызыктуу информациялар бар. Андан тышкардагы өтө көп окумуштуулар бул жөнүндө катуу киришкен, да биз 30 жыл деп атабыз. Өзү бул биогумусту иштеп чыгаруу, кара иштеп чыгаруу 59-жылдан башталган. 59 жылдан бери бизге келгенде канча болду? Бизге келгенде 88-жылы бизге келген. Биринчи экспериментальный ушул мына Сузак районунда пактайга келген. Ошол Рустам ака Сузак районуна келип пакта эгип, 1 гектардан 78 центнерден урожай алган. Бир эжебиз бар Кадамжайда, ал да Өзбекстанда айыл чарба институтун бүтүргөн, агроном. Ал эже дагы 89-жылдан баштап ушул Шөлжанга киришкен. Азыр анын иши азыр улантып атат. Масштабы кең болбосо да элге таанымал аял. Шөлжан боюнча, биогумус боюнча. Бизде таанымалдардан Кыргызстанды эми жаңы баштап аткан республикабыз. Биз кубанычыбыз керек, что биздин республикада химикаль иштеп чыгарган заводдордун жоктугу. Бар болгондо биз кайра убуткага отурмакпыз, заводдорду жапмакпыз. Себеби бул химикаттын ордун 100 эсе басат. Элдин ден соолугун ойлой турган болсок, толук биогумус менен гана биз жашашыбыз керек. Кыртышты оңдошубуз керек. Биздин максатыбыз ошо. Ошол. Алла өзү берет, байлыктын артынан кууба, байлык сенин артыңан куйт. Биз жер кыртышын оңдосок, жей турган тамагыбыз таза болсо, орус сыркоодон алыс болсо биздин бала чакабыз, ошол эң чоң бакыт, ошол байлык. Анда сиз дагы сизден кеңеш сурап, ушу сөзланбаган дегендерге маалымат кеңири бересиз да? Кеңири билгенимди үйрөтөмүн. Көрсөтөсүз ушул жерлерди тапып Көрсөтөмүн, ооба. Кайсы убакта звонок кылсам, телефондор номерлерин көрсөтүп кой. Ошол боюнча консультация беребиз. Бизде бир эле биогумус эмес. Максат элди таза тамак менен камсыз кылуу. Камсыз кылуу. Ошол. Анан акчанын артынан кууба дегеним, өзү эл кызыкса, ар бир үй бүлөдө мал жан бар бизде Кыргыз элинде. Кою бар, эчкиси бар дегендей, ую бар, жылкысы бар. Бардык кырктар иштетилет. Эң негизгиси уйдуку. Бул Шөлжан уйдун көңүнө өтө жакын болот. Жакын болот. Андан кийин койдукун, жылкыныкында аз 10%, 20% кошсок болот. Койдуку күчтүүлүк кылбайбы? Күчтүүлүк кылат, ошон 20% эле кошобуз. Күчтүүлүк кылат. Даже коёндукунда кошуп атышат, башкасын эми кык алар. Аны караш керек. Анын немеси кислотносу жогору болсо булар жашай албайт, аны жей албайт. Максатыбыз ар бир үйдө кык бар. Кичинекейден болсо да баштап коюш керек. Ушул Шөлжан бизде азыр килограмм деп сөз болуп атат. Килограммбы, квадрат метрби, кандай кааласаңар ошондой эсептей бергиле. Квадрат метрин кандай эсептейсиз? Өзү квадрат метри 1/1, калыңдыгы 20 сантиметр жер 1 квадрат метр эсептелинет. Аны тартсаң, ооба, 80 килограммдан 100 килограммга чейин чыгат весе. Эми килограммдап дагы сатып атышат, квадрат метр деп сатып. Өзбекстин основном квадрат метр, бизде килограмм. Эми түшүнүп болбойт, кайсынысы оң келсе ошону кыла беребиз. Максат ар бир үйдө болуш керек. Ар бир үйдө болсо гана биз ушул нерсени тазаланабыз. Ушул жерде мен сөзүңүзгө кошулуп кетейин. Буга чейин дагы бир эки жерден көрсөткөндө бул сөз жыландар өтө көбөйүп кетти го. Кийин кандай кылабыз дегендер, алар андай түшүнүктөн алыс болуңуздар. Себеп дегенде бул акебиз айткандай ар бир үйдө ушундай таза азык болушун каалайт экен. Бул ошондо көбөйүп кетпесин дебестен, наоборот, көбөйтүш керек экен да буну. Жайылтыш керек экен да. Жайылтыш керек, көбөйтүш керек. Бул көбөйүп кетпейт. Эми миллиардтаган санда болсо деле,
Şu bizim жер кытышыбызды оңдойт. Сөөлжандын пайда болгонуна миллиарддаган жыл болгон. Алла Таала биринчи сөөлжанды жараткан. Сөөлжан анан кийин мына топуракты пайда кылган, грунтту оңдогон. Ошондон эле биз ойлосок болот да, туура жыйынтык чыгарсак болот да. Эмне үчүн Алла Таала биринчи сөөлжанды жараткан? Результат. Эми ошону биз калыбына келтирүүнү максат кылып атабыз. Азыр биздин кыртышыбызда сөөлжан деген жок деген сөз, бул гумус деген жок. Только химикат. Жөн эле жүгөрү эксең деле, эгер азот салбасаң өспөйт бизде. Жерибиз өтө начар. Көрдүңүздөр туугандар, бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге ушул сөөл жылан жана ошондой эле биогумус тууралуу маалымат берип өттүк. Бул бизнес, бул иш өтө Кыргызстанга азыркы учурда Кыргызстанда бир 10% гана тарады окшойт, 10%. 1% тарадыбы? 1% тарап тур туугандар, көрдүңүздөр. Ушуну элге кеңири жайылтуу максатында ушул биогумус сөөл жыланды ушул күнгө чейин тартып чыгарып келип атабыз. Бул бүгүнкү чыгарылышта мен өтө чоң жер тарттым. Бул 4000 квадратка жайгашкан сөөл жылан биогумусту чыгарып бердик туугандар. Сиздер келип, ушул Элмурат акебизге келип кеңири байланышып маалымат алып, сөөл жылан биогумус сатып алып алсаңыздар болот. Өзү дагы толук маалымат берет, сиздерге түшүндүрүп берет. Келип кеңири алып келсеңиздер болот. Анда Элмурат ака жыйынтыктайлы эми, чыгарылышты. Макул. Ушуну менен соңуна чыгарайлы. Элге айта турган сөздөрүңүз болсо, сиз кеңири айтсаңыз болот. Андан соң жыйынтыктайбыз. Элге менин максатым аз болсо деле өзүнүн үйүндө кичинекей болсо деле биогумус иштеп чыгарган адам кор болбойт. Бул Алланын 7 казынасынын 8-инчиси дейлет. Мааниси ошо 7 казынага тең күчкө ээ сөөлжан. Ушул сөөлжан өзүнүн организминен чыгарган гумус жер кыртышын оңдоп, тамак ашыбызды таза кылып, экологиялык таза мөмө жемишти жей турган болсо, биздин генофонубуз тазаланса, эң бай калк биз болобуз. Бардыгы бизден алат. Мына биз биогумус менен жетиштирген мөмө жемиштерибизди Россияга ачыкчасына алып барып сата алабыз. Азыр болбосо жолдо тосуп, нитраты көп экен, тигиси көп экен, мусу көп экен деп казасын өткөрбөй атат. Себеп ушунан. Максатыбыз ушу элге жайылтуу, жер кытышын оңдоо, жаш балдардан коркпой жей турган мөмө жемиш жетиштирүү. Ушул максатыбыз. Сөөлжан жетиштирүү эмес, сөөлжанды канчалык көбөйтсөк, ошон жолу бизде биогумус көп болот. Жок ушунчалык ашып баратса, тиги адамдар айткандай, эми кээ бир адамдарды критикалап болбойт. Түшүнүгү ошондой адамдар көп. Эч качан көп болбойт биогумус. Эч качан сөөлжан көп болбойт. Канчалык көп болсо, ошончолук биз сыртка чыга алабыз. Биз азыр Европаны, Американы, Арабия мамлекеттерин камсыз кыла ала турган күчкө ээ болсок гана, биздин мамлекетибиз ушул көңгө 40 менен эле миллиардер болуп кетпей белек. Бул миллиард доллар акчада. Мына биз азыр экинчи сырьё, второстепенный сырьё болот, көңдө таштап коебуз. Бир гана нерсеге жарайт, отунга көңдү чапсак. А башка эчтеке жарабайт. Эми аны салабыз, талдарга алып барып туруп, анын шербети керек. Анын өзү жарабайт. Алда тупурак болуп калат. А биз эгер муну биогумус кыла турган болсок, азыр Европада $4 турат. Килограмм. 1 килограммы гумустун. Ошол биогумус болгондон кийин ал составына сен кара тупурак кошушуң мүмкүн, башка нерсе токтотуп тур. Анан кийин эсиңен чыгарба 100% Элмурат сүйлөдү. Эч жерде Мына ушундай урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү чыгарылыш ушу менен соңуна чыкты. Келип кеңири келип жеринен көрүп, маалыматты алып, ушул жерден келип сатып алсаңыздар болот. Быйылкы жылы буйруса ноябрь, декабрь айларына биогумустун өндүрүшү бир 1000 тоннага жетет, Кудай кааласа. 1000 тонна. 600 тонна, 1000 тоннанын тегереги.
Анда ишиңизге ийгилик, соодаңызга береке. Рахмат. Жакшы адамдар келсин, жакшы адамдар менен соодалашып, эл журт менен жакшы иштешиңиз, иштериңизге ийгилик, ден соолукта болуңуз, өмүрүңүз узун болсун. Дайыма ушундай эл кызматында жүрө бериңиздер. Рахмат. Кийинки чыгарылыштарга чейин көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Сиздер менен Универсал базар YouTube каналы болду. Эфирдин алып баруучусу мен Сайдулла Рустамов болдум.